İslam dininde mazhaplar, ağımlar, fikhi, cana, itikadi işinin bol ikiye bölünüdü. Bu ağımlar Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dünyadan kaytkandan giyin payda olgan. Alda mına uşul fikhi taktava aytkanda hukuktuk mazhaplarga aksent jasaybız. Mazhap degen sözdün sözlük manisi Arap dilinden кетүү бара турган жер жана жол маанилерин түшүндүрөт. Эми ушул мазхаптардын келип чыгуу тарыхын айтып беребиз. Мухаммед пайгамбар дүйнөдөн кайткандан кийин мусулмандар ортосунда ар кандай диний укуктук маселелер пайда боло баштаган. Мына ушул көз караштар мазхапташуу процессин башталышына себеп болду. Ошол кездеги мусулмандардын көпчүлүк бөлүгү коомдук түзүлүштү сактап калууга аракет кылган. Бул инсандар ахли сүннөт вал жамаат деп аталган. Tarıktan bağırdık doğrularında ahli sünnet val cemaat musulmanların göpçülük bölügün tüzük gelecek. Ahli sünnet val cemaat deyip Muhammed Peygamber'den cana sahabalardın prinsiplerin canalardın yolun yolduğundur bol besiptilet. Anın içinde 4 belgülü hukuktuk mazhab var. Alar tömünde güler. Hanafi mazhabı, tarıktağı belgülü din alımı Abu Hanifa'nın adına negizdilgen, uçurda bol mazhabtı düğüne cüzündögü musulmanların 69% karmanışat. Азыр кучурда борбордук Азия, Татарстан, Индия, Пакистан, Афганистан, Туркия жана башка жерлерде ханафи мазхабы кеңири таралган. Шафи мазхабы бул ханафи мазхабынан кийин келе кеңири тараган мазхаб болуп эсептелет. Бул агымдын негиздөөчүсү имам Мухаммед аш-Шафи Палестинанын Газа шаарында туулган. Бул агымдын негизги өзгөчөлүгү исламдын ырым-жырымы өзгөчө, намазга тиешелүү маселелерге көбүрөөк басым жасалат. Аны кармангандар жакынкы чыгышта түндүк Африканын Египет жана Суданда, Индонезияда, Малайзияда, Филиппинде, Тайландта, Орусиянын аймагындагы Дагестан, Ингушетиян жана Чеченстанда карманышат. Ханбали мазхабы негиздөөчүсү имам Ахмад ибн Ханбал, мусулман лакаптары хадистер боюнча бирден бир эң белгилүү хадистерден болуп саналат. Имам ибн Ханбал башкалардан айырмаланып, өзүнүн укуктук окуусун кагазга түшүргөн эмес. Анын окуучулары жана жолун жолдоочулар Ханбали мазхабынын усулдарын өнүктүрүшкөн. Ал негизинен Сауд Аравиясында жана Перси булуңунун кээ бир өлкөлөрүндө, тагыраагы Катар, Кувейтте таралган. Малики мазхабы бул мазхаб Мединалык имам Малик ибн Аннас тарабынан негизделген. Малики мазхабына ылайык Курандын тексттеринде жана пайгамбардын сүннөтүндө түз тыюу салынбаган нерселердин бардыгы арам деп эсептелбейт. Намазды окуу техникаларынан айырмачылыктар бар. Мисалы, маликилер дуа окуп жатканда колду байлабастан колду түшүрүп окушат. Перс булуңунда жайгашкан өлкөлөрдө жана түндүк Африкада таралган. Мазхаптар негизинен географиялык алкактарга жараша да айырмаланат. Бул маалыматтар жаккан болсо лайк басыңыз, бөлүшүңүз, биздин баракчабызга жазылууну да унутпаңыз.